Сентябрдан бери келип атабыз, керек болсо мояка. Бул Ысык көлдөгү Ала Тоо эс алуу үйүнүн эмгек жамааты. Алар аталган жайдын мурунку директору Нарымбек Кызайбековду кызмат ордуна кайтаруусун талап кылып, Кыргызстан профсоюздар федерациясына келишкен. Нарымбек Абдыкадырович бизде 14 жылдан бери иштейт. Бул Нарымбек Абдыкадырович келбегенде Домодук Ала Тоо уже развалинный болуп калмак. Домодук Чолпон атадай болуп. Бизге деле мисал үчүн элибиз келип, ушундай арзаныраак келип, эс алып, ошону каалайбыз да биз делечи. Мына бизге Нарымбек Абдыкадырович канча кишиге ордунду берип атат, иштеп атабыз. Эмне үчүн биздин директорубузду элге жардам берип аткан директорду алып ыргытышат дагы бир директорду алып барышат. Биз өзүбүздүн директорубуз менен иштешибиз керек. Пансионатта иштеген Шарапат Кыштыбаеванын айтымында мурунку директор Нарымбек Кызайбековдун жүргүзгөн ишине каршы чыккан башкы эсепчи Гүлнара Үсүналиева Ысык көл райондук прокуратурасына кайрылган. Кайрылуунун аркасы менен аудиторский проверка өттү, 1 ай өттү. 1 айдан кийин чечим чыкты. Биздин директордун артында состав преступления отсутствует деп. Ошон үчүн биз келдик. Что незаконно биздин директор алынды жумушта, өзүнүн ордуна келишинде ошол биздин талап болуп. Мындай абал пансионаттын директору Нарымбек Кызайбеков менен башкы эсепчи Гүлнара Үсүналиеванын ортосундагы чырдан келип чыккан. Бул туурасында Кыргыз курорт туризм башкармалыгынын өкүлү билдирди. Башкы прокурор ошо областтарды кыдырып көлгө барган кезде ошол жерде чыгып выступать этти да, чыгып элдин алдына чыгып ушундай коррупция болуп атат. Бүгүнкү күндө биздин жетекчилер унчукпай жатат деп. Анан ошонун негизинде бүгүнкү күндө биз Ала Тоо пансионатынын директорун убактылуу четтеттик кызматтан. Азыр бүгүнкү күндө текшерүү иштери жүрүп атат. Алар баары текшерилип бүткөндөн кийин, эгерде күнөөсү аныкталса, анда чара колдонулат, тергөөчүлөр өзүлөрү. Эгерде күнөөсү аныкталбаса, мына элдин бүгүнкү күндө сурап аткан талабы, анда директордун өзүнүн ордуна коебуз. Эгерде Нарымбек Кызайбековго тагылган айыптар тастыкталса, анда ишти укук коргоо органдары иликтейт. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.